Мынакей, туугандар, Кудай буйруса, Рязань областына келип жеттик. Жолдо, Кудай буйруса, 3,5 саат жол жүрдүк. Рязаньда эң центр экен ушул жер. Эң центрине Рязань боюнча бир гана ушул Ашан деген гана, ушул Ашандан бирөө эле экен. Мындайча айтканда, бизде Москвада ар эки үч кадам сайын чыга берет, Рязаньда Ашандар бирөө эле экен. Ушул жерге келдик, ушул жерге азыр машинаны алып келет. Кудай буйруса, ушул жерден азыр келип, машинаны көрүп, текшерип, Кудай буйруса, өзү менен Москвага алып кетебиз. Мени бул жака алып келген өзүмдүн акама, Аяш акама чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Москвадан бери ушул жака алып келип берди. Өтө сонун келдик, өтө жакшы келдик. Кудай буйруса, иншалла, кайра Москвага тынч, аман эсен жетебиз. Туугандар, Рязаньдын погодасын, Рязаньдын асманын бир сыйра көрүп алыңыздар. Мынакей, туугандар, Кудай буйруса, ушул машинаны алдык. Кудай жакшы күндөргө насип кылсын, жакшы күндөрдө минели. Бул машинаны, туугандар, эмнеге алтасың, таксопаркка ойнотосуңбу же кандай деген ойлор боло турган болсо, ал суроого жооп берип кетейин. Туугандар, бул машина деген таксопаркка иштеш үчүн алынып атат, сиздердин кызматыңыздарды кылыш үчүн алып атат, чтобы сиздерге 24 саат бою кызмат кылыш үчүн алынып атат. Билесиздер, буга чейин мен өзүм дагы Портер менен жүрүп, өзүм дагы Яндекс доставкага чыгып, өзүм дагы жумуш кылчу элем. Кудай буйруса, иншалла, туугандар, бүгүнкү күндөн баштап Портерге чыкпайм, доставкага чыкпайм, Яндекске чыкпайм. 24:7 сиздердин кызматыңыздарда болом. Эми машинаңыздар өчүп кала турган болсо, бузулуп кала турган болсо, мен жанагы эле өзүмдүн буюм тайымдарымды көтөрүп алып, Кудай буйруса, Кудай кааласа, иншалла, ушул көк биздин тулпарыбыз менен канаттарыбызга акылап жетип барабыз, буюрса, туугандар. Ошол себептүү ушул машинаны алынып атат, бул кызмат үчүн. Буксировка дагы ушул машина менен кылат, калганы дагы, башкасы дагы, оңдоочу, наркы берки. Туугандар, бир сөз менен айтканда, кызматты ушул машина менен кылабыз деген сөз. Андыктан, туугандар, биз, Кудайга шүгүр, күндөн күнгө өнүгүп атабыз, күндөн күнгө таксопаркка адамдар уланып атат дегендей, адамдар келип атат, алдыга кадам таштап атабыз, кеңейип атабыз, чоңоюп атабыз. Ошого, туугандар, сиздер дагы кошулуңуздар, келиңиздер, эч кандай кыжаалат болбоңуздар. Биздин таксопаркка кошулган болсоңуздар, Жердеш таксопаркына кошулган болсоңуздар, областка чыгып кетип, жолдо калып кетсем эмне болот, кышында машинанын соляркасы тоңуп калса эмне болот, кандай болот, машинанын баллону жарылып калса, ал жака бара албай калам деп көп заказдарды отмена кылган учурлар болот. Ошондой учурлар болбош үчүн, туугандар, биздин таксопаркка кошулуңуздар. Биздин таксопаркка кошулсаңыздар, эчтемкеден ойлонбой, машинаңыздын технический абалын ойлонбой, барам деген жагыңызга барасыз, апарам деген заказыңызды алып барасыз. Баарыңыздар күтөбүз, туугандар, келиңиздер, кошулуңуздар. Иншалла, биздин биримдиктүү, мындай жакшы коллективге кошулуп, биз менен чогуу иштешиңиздер.